Достор, жолго чыксаң жорго мин. Менин жоргом буйруса эфирге даяр. Анда эмесе кеттик. Кечиңиздер, мен ардактуу телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи канал жана Нурбаев Слайф YouTube каналы автокароке долбоору азыр кечиресиздер, могу жолдон бирөөлөр токтотуп атышат, бирөөнү сала кетеличи. Азыр салам алейкум. Салам, салам алейкум. Эмне болдуңар? Жөн эле эмнеси? Эмне көчөдө турасыңар үшүп? Үсүп болгондо гана үшүп ала. Эмне болду? Жанам керекпи? Ала кетейин. Кайка барасыз? Кайка барайын. Бали келчи кайкасына. Жанымда силерди алгандан эмне пайда маа туруп? Үйдө жемчин жардам пардам. Эмне кыла аласыңар? Машинаңызды жууп бербейсиңби? Машина жууп. Жок, машинаңыз погода карабайсыз, эмне жумак? Суукта жууп. Да эмне кыла аласыңар? Күбөлөк жаабыз. Кыш куябыз. Садык нан жагат. Кыш кыш жакшы жакшы, идея жакшы экен. Кимиңер куясыңар? Биле алабыз, биле, биле. Ырдай аласыңарбы? Ооба. Точно. Кара, бир эки сап калаганыр. Жүр досун. Садык. Паскимарага. Са, са, са. Атырла, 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 атырла. Уу, тома. Сыртыңдан сүйіп жүргөмін, махабат отына күйгөмін. Алмаштырбай еч кимге, өзіңді ғана сүйгөмін. Алмаштырбай еч кимге, өзіңді ғана сүйгөмін. Өзіңді ғана сүйгөмін. Алма, алма, қызыл алма, тұн сүйімді еске салма. Тұн сүйімді еске салма. Алма, алма, қызыл алма, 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 қызыл алма. Урдажанар менен кепти. Курулуш керек. Ашыкты элеп жүрөктү, жалындап отко күйгөмүн. Ал болуп жүрөк жаш кезде, өзүңдү гана сүйгөмүн. Ал болуп жүрөк жаш кезде, өзүңдү гана сүйгөмүн. Эй, өзүңдү гана сүйгөмүн. Алма, алма, кызыл алма, тун сүйүмдү эске салба. Сүйімді еске салба. Алма, алма, қызыл алма. Алма, алма, қызыл алма. Әй, жүрі біле білеміз. Тайыр, сен біле. Қара. Тайыр. Құстырбай, құстырбай. Құстырбай. Бір-бірген құстырды. Бұна жаға, екі үстем. Алпайды ба? Азыр чыгат, азыр чыгат. Просто начар биле отасыз. Жакшы билесиңер. Мына ушул жерде анда. Жакшы билесиңер, азыр биздин көрүүчүлөр комментарийге, ой пикирге силерди кызыктырат. Урматтуу көрүүчүлөр, 200 сомдон. Минимальная ставка 200 сом. Сыртыңдан сүйүп жүргөмүн, махабат отуна күйгөмүн. Алмаштырбай эч кимге, өзүңдү гана сүйгөмүн. Алмаштырбай эч кимге, өзүңдү гана сүйгөмүн. Эй, өзүңдү гана сүйгөмүн. Хоп! У, келас, келеп болот. Ооба. Кийинки чыгармабыз регрессия сөзү. Чоң рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат, пандемия. Өзүңүз салам алейкум, Калыбек. Кандай жашоо? Садык, кандай жашоо? Таир. Салам алейкум. Здравствуй, как дела? Нормально. Салам алейкум. Тең жакшы орусчанын сүйлөгөн ушул арабыздан. Ушул бу сесенби? Жок, жок, ушул. Жок, бул орусча сүйлөп биз англис. Мен булар тоотпайм, өзүчө орусча сүйлөп койчу. Достор, бүгүн бизде конокто Тамошоу Универсал
курама командасы кап айтпасам там ошо 8-нчи сезондун чемпиондору Оштон келген команда, сонун команда, универсал курама командасы. Тилекке каршы Ак Тилек деген мырза чемпион болгондон кийин кичине жылдыз орус менен байланыштуу келе албай калыптыр. Жок, ал өтө суранды. Чымын жарышып алыптыр анан. Жаңы эле келдик Бишкекке, чогуу келип анан аэропорттон түшүп эле Ак Тилектин Хаммери менен келип атканда лобовойуна бир чымын жабышып калып Америкага срочно кетти да. Чымын ичип алыптыр да. Ошо лобовой алмаштырган Америкага. Эй, жакшы. Хаммери менен Хаммер заводунун өзүнө кетти. Жакшы, ошол Ак Тилек эле келбей калды, бирок мынакей команда толугу менен бизде конокто. Кандайсыңар балдар? Жакшы. Кандай келип алдыңар? Бүгүн келдиңер эртең менен? Бүгүн эртең менен самолетте келдик. Канчада учтуңар? Биринчи рейсте Садык экөөбүз, экинчи рейсте Тайыр учту. Тайырга караганда биздин самолетибиз жакшы эле. Билет алганда ошондой болуп калды, бизден баягыда самолет эместе калбай калыптыр, баткендиктер эместе жок деди. Тамаша, мен ушинтип сүйлөй берсем, менин баткендик туугандарыбыз мени жаман көрүп анча мынча урушуп калат. Бирок дайым эле биздин баткендик досторубуз абдан көп. Мына бирөөсү Тайыр ошо самолетти чыгарбай койду да коеюн. Ошолор куткарып калабы эле. Ооба. Кой тийбей келе деп. Так, жакшы, баткендиктер кандай келдиңер? Жакшыбы? Жакшы келдик, э. Өзүңөрдүн самолетиңер беле, личный самолет. Личный өзүбүздүн самолетибиз бар. Ак Тилек экөөңөр. Летчиктин аркасында келди. Летчик өзү да. Жок, летчик башка, летчик. Летчиктиги Ак Тилек. Летчик. Стюарт дейсиң. Жакшы келдик. Булардан 20 мин кийин учтум. Жок, 20 мин эртерээк келдиңер. 20 мин кийин учуп, 20 мин эртерээк келдим. 21 мүнөт кеч келди деп коём. 21 мүнөт. Булар төө ашууда токтоп, э, булар. Ишкандан чай ичип. Шопру сигарет чегип алайын деп айтып. Гайи кармап. Так, жакшы, жакшы. Эми Кушбообек болсун. Куттуктайм, э, Садык. Айтып берчи сен эми мындай свежак үйлөнгөнсүң. Эмне болуп үйлөнүп, эмне болуп таанышкан? Эми үйлөнүп калдык эле деп. Үйдөгүлөр шаштырды, ондагы үйдөгүлөр шаштырды. Үйлөнүш керек, өзү былтыр үйлөнүшүм керек эле. Анан анча мынча эми Тилекке каршы нерселер болуп турат экен да. Быйыл үйлөнүшкө туура келди. Үйдөгүлөр уже жашым өтүп кетип атат дей берип анан. Канча жаш болду? 40. 3 күн. 43. Достор, азыр эми гитара менен көбүнчө ырлар болот. Гитара менен болгондо да баягы тойдо ырдап аткан ырларыбыз бар го. Биз ушундай эле иштер кылабыз экен. Проблема жок. Алма кайык ага. Оп. Алма кайык дегенде алма кайык. Айлыңарда кыз барбы мага лайык. Айлыңарда кыз болсо мага лайык. Күйө бала болоюн бажырайын. Өрүп дегенде өртөнөмүн күйөмүн сени көрүп өртөнсөм да күйсөм да сени көрүп отурасың терезеңде чачың өрүп отон дегенде конкон айлыңарда кыз барбы мойну жон айлыңарда кыз болсо мойну жон күйө бала болоюн башы чоң дарбыз дарбыз дегенде дарбыз дарбыз айлыңарда кыз барбы өзү жалгыз айлыңарда кыз болсо өзү жалгыз универсалдын балдары биз барабыз мышык мышык дегенде мышык мышык айлыңарда кыз барбы көзү чымшып айлыңарда кыз болсо көзү чымшып күйө бала болоюн тиши мышык эрмек байке дегенде эрмек байке тамашонун атасы эрмек байке бизге окшогон таланттууну тарбиялап эрмек байке чындыгында эркек байке бизге окшогон таланттууну тарбиялаган эрмек байке чындыгында эркек байке топ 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 тороро дүрү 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 шарара топ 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 тороро дүрү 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 шарара катын алдым качан алдым неге алдым аны ойлоп өзүнчө эле кыйналдык катын алсаң ийди шаяк берет экен катын алсаң жаттаган болчу
акыркы сап беле жана э акыркы сап болчу анан молодцы молодцы аябай жакшы мен жөнүндө жакты азыр мээден тамак эң кызыктуу жери ушул тамак ушул жерин эле кыргып коюп коем дебейсизби тамак ичип алып тиги коон деген жакты коон мойну жоон бе барбы мойну жоон айланарда кыз болсо мойну жоон ийе бала болоюн башы чоң жакшы тамашоо э тамашоо алгачкы кадамдар эмне болуп келди эмне болуп башталды универсал командасы эми биринчи тамашоо деп ачылганда мен булар тамаша кызым мен серьезнүүрөөк айтайын мен командада серьезный мен деп өтчүмүн негизи ачылып биз ктркдан же дисктерден көрүп күйөрман өтө күчтүү күйөрман элем мен лично өзүм баягы чоң командалар ойногондо эски карышкылар ойногондо биз дагы оюнубуз жок экен деп тынбай ушунун артынан жүрүп анан биздин университеттен чыккан нонейм эми биздин агаларыбыз устаттарыбыз болуп калып алар барып жүрүп анан биз ошол университетте окуп калганбыз да анан сиздин уруксатыңыз менен алар ал жака филиалын ачты ооба ошол жакта чогуу биз команда болуп факультеттен өзүмчө бир команда болуп ойнодум садык өзүнчө тайыр өзүнчө ойноп жүрүп кайсыл окуп жай кайсы факультет мен ош технологиялык университети энергетика факультети кайсы команда эле сеники биринчи студ таймс деген командада ойноп жүрдүм анан ушинтип издедик да балдар ушундай өзүбүзгө жарашыктуу универсал боло турган балдардан силер эмне болуп келдиңер автокроки адашып кеткенбиз негизи адашып кетип эле келип калбадыкпы кана садык немеде университетте окуп жүргөндө факультеттер аралык ойнойт элек эми тамошону көрөт элек биз дагы кызыгат элек чыгышка аракет кылат элек бирок связь жок болчу да сизге чалыштан чындан айтсам коркот элек ооба азыр деле коркот чалыштан сүйдүү көрүнөсүздан сырттан карагандачы сырттан эшиктен каяктан караганда почтыден мындай эле экен факультеттер аралык ойноп жүрүп кийин ошол түштүк филиалында ойнодук мураткы алып барчу кадыраке текшерчү анан кийин бишкекке келебиз деп калыбек келди да калыбек келип дайы биз деле команда түзүп бишкекке барбайбызбы анан сизге чалдык сизге чалып ушинтип барсак болобу десе сиз макул келе бергиле дегенсиз анан экөөбүз биригип алып командада адам жок да экөөбүз эле жүрөбүз тайыр экөөбү жок калыбек экөө тайыр эсте деле жок планда жок эле тайырго жолдон салып аласыз жолдон салып анан кийин балдарды неме сынап чакырганбыз да баарына чалып көп бала болчу бир жигит менин өзүмдүн командамдын балдарын бул балдарын баягы бир паркка отуруп алып токтогул паркка отуруп алып сынап чакырганбыз атайын садыктын үйүндө бир гектар мака пая дейт жүгөрү пая жүгөрү мака пая орос келгиле десе эч ким келбеген бир эле актылек келген да актылек ошентип кошулуп калган анан эч ким келбеген анан азамат деген досубуз барчу анан муну жөнө чакырганбыз ушинтип бишкекке барабыз депчи ошентип төртөөбүз кошулдук анан кысасы баранга кысасы музыка ай бирден диджей керек деп ошол маалда түшүнүгүбүз деле аз болгон да диджей керек деп мен тайырды диджей кылып чакырган өзү деле бир эки айын диджей болуп бергенби биз мен баштагыч кадамым ошо эмеден башталган диджейликтен башталган бишкекте бишкекте ооба биринчи мен ошто тамаша ойночу элем булар башка командаларда мен дагы өзүм башка команда түзүп өзүм да ойночу элем өзүмдүн командам бар болчу анан ойноп жүрүп анан булар диджей болуп чакырган 6-сезон ачылыш 1-8 оюндарында диджей болуп келгем мен универсал ойнойт мен музыка коем диджейлердин катарында отурам эки жолу диджей боло алып мен да ойнойм деп эле бизге калаты көрүндү да кое кичине жеп ал деп өзүнчө көп көргөн көптү көргөн адам болуп кое кичине ойношу керек эмнеге чык деппи макага чык деп макага чык жок дегенде депчи ошентсе ушундай спор болуп кеткен тайыр менен ойнойм дегенде тайыр эгер ойнойм десең хотя ошто бир команда түзүп бул факультеттер аралык эле ойногондо оштун филиалында түштүк филиалында бир команда түзүп туруп полфиналга чейин бир жыл ойно анан далилдеп чындап дегенден кийин бул кеткен ошол бойдон ойноп чыккан чындап финалга чейин өткөн финалга чейин өткөн кайсы команда айсберг деген команда очкарик болчу а ооба очкарик командам деле факультет факультетимде айсберг болчу анан кийин очкарики деп эки баланы алып үч бала болуп ойноттук анан финалга жеттик анан ошол жерден анан калыбек
болды эсептеди анан 7-нчи сезон ачылышынан официалдуу түрдө уюшуп салдым. Затравщик болуп келип калдык. Ушундай келгенме эч өкүнбөй. Универсалга катышам деген 1 жыл экзамен болгон да. Баяр универсалга катышып албай кошулуп алайын дегендерге бул ушул жерде жооп болсун, ушул сөздөрдү угуп, кыйын экен деп. Жаңы чыгып атканда бул 1 жыл ойноп анан кошулат. Азыр эми 4 жыл ойношу керек. 7-нчи сезон ушун да? Менин ойноп баштаганым 7-нчи сезон. Универсалдыкка 6-нчи сезон. 6-нчи сезондон баштап биз бир дагы оюндарга келишпей, бир эле жазгы фестивалда Садык мыкты оюнчуну алдык. 6-нчи сезон. 6-нчи сезон. Аа, молодец. Катуу жаргабыз. Универсал. Кетелең жүрөк туюласа. Кымыздыктай болуп куралы. Байкамаксам болосуң деге карап койчу сенден сурарым сөзгө сөздү араң уладым ой жами сагаң арнап төрт сап курадым ой жами угуп койчу махабатырды сен үчүн де ырдап турамын даңгыр жолдо Ожами, жүрөк козгоурдап берейин Ожами, саманчынын жолун көрсөтүп Ожами, таниярым болоюн сенин Боюн сенин Күтүп Жамила ага Жамила! Жамила чошуп кеткен башка эле Көлгө чөгүп өлп бараткан сен болсоң Кайып менен сүзүп барып жаныңа Каллак менен башкача ойносоң Жар боюнда мен болсом Жарга сылып өлп бараткан сен болсоң Аркан таштап куткаруунун ордуна Колтугуңдан кытыгыла ойносом Өзүң чыгарып ырла Өлп боюнда мен болсом Өрткө күйүп өлп бараткан сен болсоң Суун чачып өчүргөндүн ордуна Бензин чачып алолонтуп ойносом Кыш келген жака келип калдык байке Кыш жөнүндө Делбиримдир дайынбы же алоолону бар Алоо Давай алоо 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 бул сенсиңби кандай салам Оба оба таныдыңбы жүрөм аман Качан келдиң амен болсо күттүм сени Сагынычым күйүп күчүп санам Жолугалы гүлүм жолугалы Жодурашып жолочудай кеп куралы Табигаттын жыппар гүлүм бирге туттуп Жолугалы гүлүм жолугалы Жолугалы гүлүм жолугалы Жодурашып жолочудай кеп куралы Табигаттын жыппар гүлүм бирге туттуп Жолугалы гүлүм жолугалы Кызыгамын сага кызым сылык мүнөз кызыл гүлүм сен менин ай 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 өтчөдө мен көрсөм кызганамын сулуу селким сен менин ай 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 кече келсем бийге сен да жүрдүң көп кыздарга аралаш ай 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 көп жигиттин кызыктырат сенин ичкесиңду чык мени Делбирим а делбирим ай ай Делбирим а делбирим ай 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 Сенсиң менин делбирим ай ай Делбирим ай делбирим Сым сым откройт ашкара машкара дүшкара күткара сым Ах куда ашыр хабектен кутундук дейсин Өзүң ошондой экен Садык баштачы Мен өзү Оштон Карасун деген району бар да. Ооба. Ошон Октябрь деген айыл бар да. Центральный көчө бар да. Ошо жерде 56-чы үй бар да, анан 56-чы үйдүн оңго бурганда 3-чү коммунада чоңойгом да. Ошол жерде чоңойгом. Өзү 3 бир тууганбыз. Үчөбүз тең бала. Эң кичинеси менмин. Эң кичиси. Эң кичинеси менен жакында эле үйлөндүм. Чоң агамдын 4 баласы бар, кичинесинин 2 баласы бар. Атам апам бар, Кудайга шүгүр. Өкө тең бирок пенсияга чыгып алган.
Биз эле иштеп алар отдыхта деп коеюн. Эркексиз сен туруп өзүң? Ооба да. Мен азыр деле эркелейм да. Бала кезде азыр деле эркелейм. Командагабы? Эркеле уктап коет да? Эркеле уктап коет. Кичине көрө уктайт да? Жок, азыр эле уктайм. Азыр үйлөнгөндөн кийин жоопкерчиликти болуп калды. Негедир? Неге ошо э? Дагы эле кой дейм э? Аягым күчтөдү деп. Келчен эркелетсең. Ушул жерде бир суроо Садык. Коркосуң коркпойсуң? Азырынча жок. Билем бирок кийин-кийин коркуп каласың деп ишенбейт анам. Тамашоодо эң бат сүйлөгөн, эң бат сүйлөгөнү окшойт, кап айтпасам. Таир, ошон үчүн ошондой стилде э? Башыңды чыгарып бери. Бат-баттан болушунча токтобой. Бал. Үй бүлөң жөнүндө айтып койч гана. 1992-жылы Россия Федерациясынын Екатерин Муршарында төрөлгөмүн. 6 жашыма чейин Мушакта чоңойгомун. 1998-жылы Кыргызстанга келгенбиз. Ошол жерде Баткен облусу Кадамжай районунун Кызылбак деген айылда жашап калганбыз. Ал жерде менин баардык тууган ургум, ата журтум, тага журтум баары ошол жерде. 6 жашыман кийин ушул жашка чейин ошол жерде чоңойдум, өстүм, Кадамжайдын кулун улум. Ата энем азыр айылда. 3 бир тууганбыз, 2 карындашым бар. Мен үйлөндүм. Азыр уже үйдө 7 болуп калдык. Буйрусуз. Сен калыбек мында, сен орусча айт. Мен орусча айтам. Коюңуз. Орусча. Бурла кыйлап алды. Орусча, орусча, орусча. Мен бир орусча. Ошон үчүн сен орусча сүйлөгөнүмдү көрүп, Путин көрүп, Россияны жоюп жибербиз болду. Мына мастер-класс кылып орусча. Бир да сөз кыргызча айтпайсыңбы? Поехали, Калыбек, здравствуйте. Расскажите о себе. Автобиография, да? Да. Молодец, молодец. Я родился 1980. Правильно, правильно, правильно. Ты правильно? Правильно, правильно. Да, да, правильно, правильно. Смешной, смешной язык, да? Я родился. Тысячи. Где-то, да? Где-то, где-то. Где-то. В 1991 году, 22 января, где-то в больнице ротом. Я когда родилась, ня-ня делаем. А потом мама, не кричи, о, этот Калыбек, сказал, потому что у меня родинка есть. Вот это родинка. Вы понимаете, это родинка Кал этот. А сколько в семье детей? Сколько? Сколько братьев, сестер? Два брата, одна сестренка есть. Сестра, старшая сестра. Одна медсестра есть. Кимдир бирөө сүйөт алма гүлүн, кимдир бирөө сүйөт гүлүн өрүктүн, а мен болсо сүйөм сүйгөнүмдүн, сүйөм сүйгөнүмдүн кара көздөрүн, сүйөм сүйгөнүмдүн кара көздөрүн. Деги сен ким элең, жүрөктү элеген, балким мен издеген, жүрөгүм сен белең, белең, белең. Кимдир бирөө сүйөт гүлүн алманын, кимдир бирөө сүйөт гүлүн алчанын, а мен болсо сүйөм сүйгөнүмдүн, сүйөм сүйгөнүмдүн кара чачтарын, сүйөм сүйгөнүмдүн кара чачтарын. Деги сен ким элең, жүрөктү элеген, балким мен издеген, жылдызым сен белең, белең, белең. Улантабыз достор, кеттик. Келчи жаным, шам жаганлы, үйүбүзгө толтура, көңүл ачып олтуралы, кайгыргандын ордуна. Келчи жаным, шам жагалы, ширин сөздөн кеп кылы.
Енді мақты әріс қылып Үйі бізге чақырып Түнімерін таң атқанша Шам жағалы та жағанша Жылдыз қалбай тараганча Бұл-бұл бақта сайрағанша Жаратқандан, жаратқандан Бақыт алай сұрағанша Жаратқандан, жаратқандан Бақыт алай сұрағанша Рахмат. Қайырдан көрісің жоқ. Ай-ай күттіңөр. Батырамас. Кел анда, қайсы жұрдайсыз? Негізі тамашада ойнап өткеннен кейін, ошо ырчылықтан кішіне ырдабайсыңар деген комментарийлер келген, әлбетте. Анан бір ырдап көрөлү деп өзүбүздө сынап, сөз обону Нияз Абдызаққа таңдык. Менин жаңа бир ырым бар. Жаздырганмын. Даяр. Ал автордугу өзүмкү. Нияз Абдырзаков аранжировканы жасаган, сөзүн жазган, ырдаган мен. Биринчи ырым, урматтуу достор, кабыл алыңыздар. Эмне деп аталат? Сөз жок деп аталат. Силерди да кошуп турлар, билет. Шаган жигиттер кеттик. Сагынып баратамын сага Сагыныштан сана тартып жаным сага Шашылып мен садағам сага Ғана Жүрегіңнен орын берші жаным аға Жүзің отто жаны бере чалын маға Ашығам жаныр кем манан сага Ғана Айчы сен неге Жашырасың сезімінді Айчы сен еркем Сүйесің кімді Айчы сен неге Жашырасың сезімінді Айчы сен еркем Сүйесің кімді Менде сөз жоқ сөз жоқ Саға айтуға Айтуға Сүйемін сені Менде сөз жоқ сөз жоқ Саға айтуға Жаныма келчи, колумду берчи. Кыш болгондугуна байланыштуу күн эрте кеч кирип калат экен. Сонун бирок. Ооба достор, мына кыш да жакындап калды. Саат болгону 6 болду, уже караңгы болуп кетти. Ошондуктан уруксат болсо ушундай телефондорубуздун светтерин да көйгүзүп, машинени акырын айдап, эфирди акырындан бүтүрөбүз. Биз менен болуңуздар эң башкысы. Ошо, кеттик анда. Дайыр, кийинки чыгарма. Тамаша олигасында өзгөчө сонун клип тартканбыз, барыңыздар жакшы билсеңиздер керек. Ошону сиздер үчүн жандуу үн менен универсал командасы ырдап берет. Кабыл алыңыздар. Жүр досум Садык. Аштатлабы? Ооба. Асималанин кыздары келет Ал жакта досум бар аты ак тилек Сулуу кыздарды тандай албаса Кайсыл кыздын кандай экенин ак тилек билет
Жүрді оқымадық бәскен әләге Қыздар ол тұрат Бір-біріне ұшақ айтып күлі ол тұрат Жүр досым сайыр барып келайлы Ұшағынан әсті-әсті ұғып келайлы Хоп! Осадық, сағы ұқшап мені дағы қыздар қағыт бұйт Мағы ұқшап сені дағы қыздар қағыт Андан қары жүрлі болды, бішкек елі артылайды Давай, давай, давай! Универсалдым балдары тамашалады Біз білмей біз кім қандай түшіні алды Чынын айта тұрған болсақ жүрек төгілі Аман болсын қырғызымның сұлу қыздары Жүр досым садық, әскім әләға Қыздар ол тұрат, бір-біріне ұшақ айтып гүлі ол тұрат Жүр досым дайыр барып келайлы Ұшағынан әсті-әсті ұғып келайлы Қалай? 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 Кеттік қалай? Кеттік кеттік кеттік! Е, мен жауап қойбайым? Де жауап қойлай қойым? Нені? Жөне жауап қойым? Жөне жауап қойым? Сәрлі жөне айс қойды. Но автор каракенің көріп бүткенден кейін каналға қатталып қойыла. Жақшы олып. Дайым бізді көріп тұрасылар. Өткенде Гүлжігіт Сатыбеков байкебіз қорық қолыған автокороке. Шындығында көп көрмандыр күткен. Жарым жылдан берілі жарышып, ананым Гүлжігіт байкебізмен байланышып, ошыл шартына жараша жақында келіп кетті автокороке. Мен өлем біздің көрмандыр тойбай қалды. Ошындықтан ұрысат болса, Гүлжігіт байкебіз қаршы ол болса, мен өлем қаршы ол көйт. Біздің универсал командасын жігіттерді ұшыл Москваны атқарып берсіңер. Біздің жалпы мекендештерге Москвада іштеп жатқан, оқып жатқан, өзің өрділі тақай орып тұрасам Москва концертмен кеттік әнді. Москвадағы жалпы Россиядағы мекендештер өзге? Барыс шоғырдайлы кеттік сөздер жатқан. Күтшелерін араласам метродан адашпасам жүрген жерім бүгін Москва Бақыт іздеп келе бергем қош айтышып енем менен көніп қалдым саға Москва Ана Москва мына Москва жаштық күндер сен Сенде Москва Ақан жоусы бақыт таптың Қайбір өсін ажыраттың Ұлтып бейсің тақыр Москва Ана Москва Мұна Москва Қиын күндір сенде қалды Илап Москва Шембеген шар Москва Рапа-па-рапа Рапа-па-рапа Па-ра-па-ра-па-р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 а
кылып турган Калыбек Турдубаев Абдыкасымович. Рожабыз ошондой эле десең. Көрүнүш боюнча ушул жигитке кандай эле көрүнөсүң досум? Эми, балдар, план кандай, келечекте кандай пландар бар азыр?
Кыргызстандан тамошону бүтүрдүңөр. Ийгиликтүү. Эмек беке. Чемпион болдуңар. Куламын үйлөндүңөр. Кеттик. Куламын спектаклын көрсөтөлү. Эң биринчи планыбыз эмек беке. Тамошодон чемпион болуш болчу. Максатыбыз башка максат. Чемпион болдук. Чемпион болгондон кийин убакыт келди деп үйдөгүлөрдүн сунушу менен үйлөнөлү деп чечип барыбыз. Экинчи максатыбыз, экинчи планыбызга жеттик. Үйлөндүк. Балалуу да болуп калдык. Калек бүрсө экинчи балалуу болот, мен кызды болгом. Үчүнчү план ушул өзүңүз жакшы билесиз эмек беке. Ар бир чемпион өзүнүн жеке концертин берди. Эгерде Кудайым насип этип калган күнү буйруса, универсал командасы өзүнүн жеке концертин берели деген биздин башкы планыбыз, башкы максатыбыз ушул болуп турат эмек. Ошол нерсеге сизден дагы кишинин жардамы күтөбүз. Ооба, жетишесиңер мындай даярданганга, стой пою менен тиякты. Жок, жазында деп атабыз, 2019. Кайсы жыл белгисиз? Жок. 2019 бүлдү. Мартта жооп берилди. Кудай буйруса, төртөңөр, төртөңөр. Бир концертке ал жетеби? Кетет. Эмне деп атасыз да? 15 мүнөт кетет экен алай. Төртөңөр, төрт концерт бере аласыз. Кудай кааласа эми. Кудай буйруса. Жакшы. Жакшы экен анда план. Ошого аракет кыла алам да. Ватаңызды бериңиз. Биз аттаналы. Жол узак. Менин күлүгүмдү минип кет. Баткам. Жорго дайын болду. Кайка? Үйгө. Алайга. Так, балдар. Дагы бир жолу терең ыраазычылык. Азыр караң кирип калды. Ошого карабай телефондордун светин күйзүп күндө атканыбыз го. Отурабыз мынакей. Ишеп могу биздин өнөктөшүбүз Алия сода маркасы. Албетте буга чейин ун да чыкчы, Алиядан азыр лапша да чыга баштады. Мынакей жайма кесме, макарондор ишилип могу силерге чын жүрөктөн. Кусагы таштап атыңар беле? Кусагы ачтым. Чийки да жей берсе болот садык. Акыры. Корзинканы деле жеп барам. Ошо, ошо. Корзинканы айтып атам да, чийки жесе болот. Корзинка бышына отурбу. Анан эртең Кудай буйруса тамошого келдиңер. Тамошону өткөргөндөн кийин аман эсен кайра түнү жолго чыгат экенсиңер эртең менен, э? Ошондуктан жорго такси биздин өнөктөшүбүз. Бул силерге аэропортко чейин акысыз жол жүрүү. Жорго такси. Ооба, чын жүрөктө кыргыз. Жоргологон бойдон кетип калат экенбиз да. Аэропорт менен кетесиңер да? Аэропорт менен кетебиз. Бул эме кылбайбы? Ошко чейин төшөп коела деп. Ошко чейин таштап коебу? Кайсы? Мына жорго такси. Ошко чейин эмеге чейин? Самолетко чейин. Андан ары уже өзгөрдүм. Связиңер ак тилек чечип берсин деш. Анан LMNOP деген бутик, бул биздин өнөктөшүбүз мынакей. LMNOP. Чын жүрөктөн ар бирөөңөргө азыр барып туруп бекер рюкзак аласыңар. Болдук деп туруп тартып. Анан чын жүрөктөн могу Арно деген купон калбек чыга берейин капитан катары. Бул жана видео куттуктоо жылдыздардын арасынан, жылдыздардын атынан биздин көрөрмандар заказ беришет. Ошол силерди да чын жүрөктөн бул эме купон силерге арналат ишилип. Анан Гүлжигит Сатыбеков байкебиз силерди акысыз бир жолу куттуктайт. Тууган күн болобу, мареке болгону ошондо чалып туруп Гүлжигит Сатыбеков байкебиз куттуктап койсунчу десеңер, бул купон ошого. Тең сонун. Баардыгына чоң рахмат эми. Все, все. Анда азыр эмеге LMNOP болот, рюкзак алалы. Кеттик. Кеттикпи? Все. Запись кетти. Урматтуу достор, урматтуу көрүүчүлөр. Урматтуу достор, биз автокароген жыйынтыктап өзгөчө спонсорлордон өзгөчө LMNOP бутигине кетип атабыз. Биздин атабыз Эрмбеке, Садык, Калбек. LMNOP'ден барып. Өзгөчө белектери бар экен. Рюкзактарды алабыз. Кана Калбек, өзүң момунда кармап тур эле. Кана, айтып берчи. Урматтуу туугандар дейинчи мен. Тойдо жүрөбүз, туугандар болуп калды. Урматтуу достор деп айтты. Биз азыр мына кайсы эле эмне деген? LMNOP. LMNOP. Текстин айтчы. LMNOP деген магазинге келип атабыз. Ар ушул жерден сумка алабыз. Кийинчерээк келгенде
Батин калабыз. Кийинчерээк келгенде. Ошону өзүн сатып алдык. Магазинде сатып. Элемен оппи. Интернет магазин. Элемен оппи. Өзүм бекерге бир нерселерди алып жүргөм, бирок бирөө бекерге бир нерсе алып берсе кызыктай болот экен да. Бирок бекерге алып алгыла деп алып коюшту эле тыктасыңар. Биздин тамашада атабыз бизге рюкзак тандап берүүдө. Жок, мен ойлойм да тамаша боюнча бардык командалардын арасынан Эрмекбекке эң жакшы көргөн универсал команда. Эң жакшы көргөн балдар биз. Биз. Себеби өзүбүз ошончо ойлойбуз да. Биз ошентип ойлойбуз. Себеби мен анык эле билем биз. Эмнеге? А? Себеби бизге сумка алып берди. Сумканы жаштык кезде билесиңерби? Атабыз алып берсин, э? Атабыз апабыз мектепке алып берсин эле сумканычы. Азыр жүрөксөктөр эми мына чоңойгондон кийин шоу бизнесте шоу бизнесте окутчубуз да. Шоу бизнесте мектеп окутчусу болсок, ошо шоу бизнесте биздин атабыз. Сумка алып берди. Кийин биз чоңойгондон кийин атынабыз бизге аял алып берип үйлөдү эле, эми да аны чоңойсок деп. Шоу бизнесте атабыз. Аял алып.